Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Барпы Page YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, бизди дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, кой сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Достор, күнгө 9-март 2023 жыл. Силерге сатыкка чыгып жаткан жаш желиндер жеткен боз койлор тууралуу маалымат бере кетсек, маалыматты аягына дейин угуп, кулагыңыз менен байланышып сатып алсаңар болот. Достор, бул солуктардын жаштары бирди экини тууган солук койлор, абдан эле жаш жана эмчи бап, жакшы кочкордон качкан солуктар. Достор, бул солуктардын үч башы Корабль деген афган кочкордон токтогон экен, эки башы дагы жакшы линиясы бар кочкордон токтоптур. Баарын желиндери жеткен, ашы барса 10-15 күндө тууп калышы мүмкүн. Бул солуктардын линиясы барбы дегендерге, бул солуктардын линиясы бар. Жантөрөев Курсан агабыздын короосуна жана Жантөрөев Курсан агабыздын чарбачылыгынан чыккан солук койлор. Достор, бул солуктардын баалары келишим бар экен. Эгерде бул солуктар жаккан болсо, шашылыңыздар жана бир даана «Жакты» деген лайк кнопкасын баса кетиңиздер. Достор менен поделиться кылып, бөлүшө кетебиз. Алла насип кылса, мына ушундай жакшы чыгарылыштарды кылып турабыз. Биздин каналды калтырбай көрүп туруңуздар.